Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоздар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Насридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылында турабыз. Чештөбөдөн өзүңүздөр көрүп турган мощный күлүк ат Асамилден сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Мына атты өзүңүздөр байкагандай эле, аттын өтө шамалы сатууга чыкты. Мына, биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар. Мына келишкен сындуу аттын эми маалыматына чогуу күбө болсок, Асамидин маалыматты берсе. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, ака. Аттын мощный келип калыптыр, жаныбар, мындай какбаш. Зорун чыгарабыз, ака. Аттын зору келди. Канча жаштагы ат чыгарабыз эми, буюрса? 7 жашар, ака. Жашы боюнча 7 жашар. 7 жашар, ооба. Жашы дагы жаш экен, буюрса. Токтотпой эле чабып, ойной чабат экен да жаныбар. Мына, көрүңүздөр, алдынан, артынан. Бул эми аттын породасы кандай болду? Плюс, ака. 60 плюс. 60 плюс. Мынандай алып келчи, бир мүчөлөрүн тартайлычы, туяктарын. Бою 1,60 плюс. Плюс кала берет, ака. Аттын бир мүчөсүн тарттың, ака, айландым, азыктарын тарттым. Туяктары, мына көкүрөк кабактарын көрүп турасыздар. Мына мүчөнү байкаңыздар, мына туяктарын секин бастырчу эми. Муту, мына шаткайганы. Ат эми кайсыл жердин аты экен бул? Ат Ноокаттын аты. Ноокаттын эле атыбы? Ооба, өзүбүз билип жүргөн, чалып жүргөн ат. Россиядан келген. Түбү Россия. Россиядан, Абакандан келген. Ноокатта ат демек чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн, ака, такшалган ат. Такшалган, көрүп билип жүргөн аттардан. Көрүп билип жүргөн, ака. Үйүргө кое элек, рас, ака, улагына гарант, ака. Улагы гарантия, үйгө коюла элек. Коюла элек. Ошондо наракка бастырчы, мындай чаткаяктарын алдынан, артынан көрүңүздөр. 60ка чабылат дедиң. Ооба, 60үн өлчөп ала берсин. Кандай улактарга салынып чабылды ат? Торпок улактарда жүргөн. Торпок улактарда жүргөн. Эми аламан улак болот го. Мына чоң жыйындын аты, буюрса. Секин, секин эле, секин мындай алып келчи, мындай мүчөлөрүнө, кабактарына бир Узак иштетсем болот. Өзүнө өзү. Бизде өзүнө өзү, эми коңшу мамлекеттерге аркага, домкратка. Домкратка, ака. Бир көчтөрүн тартып коюңуз, көчтөрүн. Аттын кличкасы кандай болду, кличкасы? Секин эле бастыр, секин. Акула кайман атында. Секин эле ояка, бияка, мындай узактан, жакындан көрүүчүлөргө. Рас, ака, оозу элбек, ака. Теп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Кою бер деп сурап турат экен да бул. Буйрукту тик көтөрүп туруп. Бастыра бер, секин бастыр. Акула деп кличка коюлган демек. Акула деп коюлган. Мындай бастырсаң, мен аркаларын, үстүлөрү толобу? Буяка эми кайтарып, мынакей, көрүңүздөр, туугандар, мына көкүрөк кабактарын байкаңыздар. Жололору эми аттыкы зор да, ака. Мына какканыңда тизгинде эле экен, а? Тизгинде барат только. Кое бергениңде эле, жаныбар. Үн да уже. Бакырып койсо болот. Камчысыз эле. Камчы чыккан жок. Камчы урсаң таарынат дегин. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Бер, мына дыханияларын да узактан, жакындан көргөндөр бар. Мындай тегеретип тартып коелу. Расул ака, алам деген адам келип көрүп ала берсин, ака, жан. Келип көрүп ала берет. Иш жеринде айыбы жок. Айыбы жок. Эми акуланын баасы канча болду, баасы? Расул ака, баасын жакын сата турган кылып коелу. Сата турган баада. 4600 доллар. 4600 доллар. Аз маз кеми бар, ака. Азыраак кеми бар. Сүйлөшөбүз. Эми номерлер канча менен? 508 менен. +996 508 менен. 73. 73. 60 05. 60 05 номерине байланышасыздар, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр, акула жакса байланыша бересиздер. Мына узат дагы эми чаап көрсөтүп берет экен. Кое берчи, мынакей, сиздерден болгону лайк болсун, туугандар. Саламатта калыңыздар.